Нарын шаарындагы орто мектептерде 7000ден ашуун окуучулар билим алышууда. Алардын 5000ге чукулу орус тилинде окушат. Мына ушул орус тилинде билим алып жаткан окуучулар үчүн окуу китептери жокко эсе. Маселен, номер 1-чи Токтогул Сатылганов атындагы орто мектебинин 11-чи классын окуучусу Исабар Андабековго 2 гана китеп жеткен. Азыр 13 предмет кирет. Ошондон 5 китеп таратылды предмет боюнча. Мага 2 эле жетип калды. Классташтарыбыз болуп чогулуп китеп алып, ошонун бир жума сайын алмаштырмактан колдонуп турабыз ушуну. Мындай тартыштык аталган мектепте 7 жылдан бери көйгөй. Жыл сайын Билим жана Илим министрлиги тарабынан окуу китептер толукталып турганы менен маселе оңунан чыга элек. Бир китепти пайдалануу мөөнөтү 3-5 жылга чейин эсептелинет. Бирок китепканачылар жамап жаксап 10-15 жылга чейин жеткиришет. Мурда толуккандуу эле кыргыз мектеп болгон үчүн бизде орус класстын китептери таптакыр эле жокко эсе болчу да. Анан 11 жылдан бери ошо орус классыбыз ачылып, ошого такыр бир да китеби жок эле ошол башталып калды да. Андан бери ошол класстарыбызды толуктап эле бүтө албай атабыз да китептерди. 2003 жылкы эски китептерди биз азыркы учурда балдарга берүүгө, эми кээ бирлери таптакыр эле кармаганга болбой турган акыбалга келгендер бар. Китеп жок деп кол кошуруп отурбаган окуучулар дагы жок эмес. Өткөн жылдагы сатып алган китептерин кийинки жылга сатып, же ижарага берип, өзүн китеп менен камсыздагандар бар. Сатып алабыз. Жана ошондой эле арендага алабыз. Ал эми биз сатып алган китептерди кайра эле эмки жылы башка класстар 11 болгондо ошолорго өзүбүз арендага беребиз же сатабыз да. Анан ал саткан акчага кайра өзүбүз жаңы китеп алабыз. Өзүбүзгө керектүү нерселерди алып алабыз. Ошондой болсо да баардыгы ата-эненин чөнтөгүнө келип такалат. Китептер сатыкка чыккан учурларда 200 сомдон 500 сомго чейин алууга туура келет. Бирок 10 сабакка керектүү китептерди сатып алуу көпчүлүк эле ата-энелердин колунан келе бербейт. Андыктан китеп жок, билим сапасын көтөрүү кыйынга турууда, дейт шаардык билим берүү бөлүмүнүн жетекчиси. Орус класстарында мектептер окуучуларынын китеп менен камсыз болгон 40% болуп атат. Орто эсеп менен 40%. Бул деген 10 окуучунун 4-өндө китеп бар, 6-ондо китеп жок деген нерсе. Ооба, суроо туулат, а балдардын билим сапаты кантип атат? Кантип окуйт, китеби жок депчи? Бул мугалимдерге кошумча түйшүк. Себеп ошол теманы өткөндө ошол китеп жок болгондон кийин баардык окуучуларга ошол теманын эң негизги жерин окуучуларга конспектилетип атат. Окуп жазырыш керек ал. Бул кошумча убакыт, кошумча түйшүк дегендей, окуучуларга деле ошол. Жылына китеп чыгаруу үчүн министрлик тарабынан 130 миллион сомго чейин акча каражаты бөлүнөт. Бирок республика боюнча китеп менен камсыздоо үчүн бул каражат жетишсиз. Ал эми жергиликтүү бюджеттин эсебинен эч кандай каражат бөлүнбөйт. Мурда бул маселе аз да болсо китептерди ижарага берүү менен чечилип келсе, акыркы 10 жыл аралыгында китеп көйгөйү курчбойдон кала берүүдө. Окуучунун ар биринин өзүндө китеп болсо сөзсүз түрдө ал үйүнө барганда окуйт. Тапшырма берди мугалим. Кантип аткарат? 5 окуучуга бир китеп же 4 окуучуга бир китеп болсо айласынан эми китеп таратканда айтып атабыз биз мугалимдерге үйлөрүнө карап жакын жакын кошуналарга бир китеп бергиле жетпесе эмне кылабыз анан мындай жетишпеген үй бүлөлөргө берип дегендей ал эми колунда баратын эле мисалы өзүлөрү сатып алса болот анычы эми окуу китептер кыргыз класстагы окуучулар үчүн жетиштүү. Акыркы жылдары жакшы көңүл бурулуп, жаңы китептер басылып келүүдө, дешет адистер. Учурда мугалимдер тарабынан окууга керектүү делген китептерди тандоо жүргүзүлүүдө. Кенжеби Маматсадыкова, Гулира Туратбекова, Шамин Болотбеков, Ош Бирим жаңылыктары, Нарын шаарынан.